Эмес, эми банктан бересиз. Банктан алган кредиттерибиз эмне болот дейт. Болбойт, ал күнөө болот. Банктан алгандар бар го, кредит алгандар, срочно кайтаргыла, токтотуңуз муну, тооба кылыңыз, банк санк токтотуңуз мага. 5% берсечи? А, жок, ала бериң анда мага дагы алып бериң анда. Быйыл берди дейт. Андай болсо мага дагы алып бериң. 5% жыргап коюң анда, баарыбыз Ала көчүп келип алсак ошо не. Ошондо. Алтын силерде экен, 5% силерде экен. Ала Бука эле көчүп келип алсак ошо не. Иә. Быйыл биринчи жолу берди 5%. Кудай берипти силерге анда. Только намаз, беш убакыт намаз, мечиттен чыкпашыңар керек экен. Мындай анда жок азыр. Ала Бука силер вообще кетип берипсиңер буяга. Беш адамды азыр тандап алды, ошо беш. Бирок мына баягы айтайын, банк санктан вообще албаңыз, таксыр. Балекети болсун. Катыган нан мененчи жай намаздын үстүндө жашоону өткөрө бериң. Мага рахмат айтасыз. Күн сайын буну деп коет, финансовое рабство деп коет.